Арыбаңыздар, достор, ассалам алейкум, кутмандуу кеч. Бул Каракол Лайф Тик Ток каналы, Каракол шаары, Токтогул көчөсү. Кечээки күнү ушул кечки көрүнүштө видео чыгарганбыз. Ошол видеого биздин шаар тургундары ушу биздин аркаларыбыз кыйшыйып баратат деген ой пикирлер болду эле. Ошого ошо комментарий жазган байкебиз да келем деди эле. Мына ошол сүйлөшүлгөн убакытта мен келгем. Байкемдин өзүнүн личкасына да жаздык, жооп бере элек. Ушу байкебиз келе элек окшойт. Бирок мындай сырттан караганда мен кайсыл жери кыйшыйып атканын деле көрбөй элемин. Бунун эми өзүнүн дизайны ушундай, өзүңүздөр байкагандай. Жана ошо менен экинчи жаңылык, достор: мына кыштын камын көрүп, жашылдандыруу чарбасы тарабынан биздин туяларыбыз, павлонияларыбыз мына кышкы суукка даярдык көрүп, атайын ушундай оролуп, иш чаралар көрүлдү. Эмдиги жылкыга дагы жашыл болуп өсүп беришине бул жакшы түрткү болот. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде биз шаар ичине эксперименттүү түрдө павлонийлерди отургузганбыз. Мына ошонун кышкы уходу болуп турат. Билбейм, достор, кайсы жери кыйшыйып калган. Мына мындай караганда баардыгы эле түз көрүнүп турат. Ошентсе да мына ар бириңердин пикириңер бизге абдан баалуу. Ошол кишиге ордунан кезигип, сунуштарын угалы деген максат менен келгенбиз. Мына өзүңүздөр көргөндөй, достор, мына Каракол шаарын караңыздарчы, кандай кооз жаркырайт. Закатты бир байкап коюңуздар. Бул биздин скамейкаларыбызды да көрдүңүздөр. Мынакей шаар ичине борбордук көчөлөрдүн баардыгына эле коюлуп бүттү деген толук айта алам. Жашоочулардан, шаар тургундарынан сураныч: талкалабай, сындырбай, бут менен чыкпай, жакшынакай мамиле жасайлы. Мына урналарыбыз дагы турат. Мынакей, достор, бүгүнкү кечки жаңылыктар ушундай. Каналга катталабыз. Каналга жарнама беребиз дегендер 554 770 789 кайрылыңыздар.